Tajikistan'dan kuraldığı agresiyasından ulam kaçıp gelgen Batken oblusunun turgundarın gayradan öz turagına 3 gündün içinde akısız jetkirüü ubadalangan. A birok aytılgandan keyin bir joluğana 17 bus jönötülgön. Bugün dagı saat 8'de sport sarayına gelip turuunu aytkan. Анткени менен saat 14 болсо дагы bir дагы унаа чыгарыла элек. Мындай жагдайга качып келген жарандар нааразы болууда. Эрте менен келгенбиз. Ушул жерде отурабыз, билбейм, машина болобу, болбойбу, билбейм. Кеч билдирүү болду, шектеп аргыла деп, жөнө саат 9'da 6 неберем Меккелинде алып өзүн 9 болуп келип отурабыз. Эч жака чечилбей жатат. Келсек жок, маршруттар uzak yolga barbayız деп жатат. Деп эле жаңы эмчесин адамдар ошентте күтүп турабыз. Болобу, жокпу билбесек. Уже машина келип турат, эмчеси куйуп берип атпайбыз Саларканы. Ошондо кыгыла кыздар эми 3 күндөн бери жатат берди адамдар. Кайрылып кетет элем чоңдорго. Ушунча элди жалдыратпагылачы. Ушунча окуучуларды жалдыратпаңыздарчы суранычы. Ушунча окуучулар да мектепти сагынып атат. Балдар үйүнү сагынып атат. Баары бир өзүнүн үйүндө турабы. Ал эми уюштуруу иштерин аркалаган Бишкек шаардык мэриянын кызматкери такталбаган маалыматтар аркылуу эрте мененки саат 8'ге топтолуп алышыптыр. Негизи саат 1'де чыгаруу пландалганын айтты. Бүгүн көбү дагы баягы маршруткаларды саат 1'ге деп дайындаганбыз. Азыр кичине кечигип атат, бир жарым саатка кечигип атат. Эртең менен деп булар баягы тастыкталган маалымат эмес да. Эртең мененден бери дегендер булар көбүнчөсү эле кээ бир адамдар баягы билбей 8'де эртең менен таң атпай 8'де келип алыптыр. Бирок баягы МЧС шаарынын МЧСи буларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, саат 1'de маршруткалар келет, маршрутка менен жүктөйбүз, алып кетебиз деген эле масыл болгон болду. Бул агрессиянын кесепетинен 5000'ден ашуун жаран качып келген. Алардын көпчүлүгү эч кимдин жардамысыз эле кайтып кетишкен. А бирок 3 күндүн ичинде ошончо адамды ташып өтө алары азырынча белгисиз. Көп эле өзлөрү өзүнүн эсеби менен кетип атышат. Көбүнчөсү анан баягы эми анын өз ыктыяры менен кеткендер бар, анан бияка баягы акчасы жок, баягы муктаж болуп аткан адамдар жеткизип атабыз. Болду, ошол эле маселе. Ошолорду 3 күндө жеткирип бүтүү мүмкүнбү? Биз ойлойбуз мүмкүн депчи. Ойлойбуз, баягы өзүбүздүн болгон күчүбүздү жумшап атабыз.